Сары аладай ат минген, так ошондо Алакең бастырып келди, көрдүңбү? Сары аладай тулпарды шаштырып келди, көрдүңбү? Айланайын, Каманас, бирчи сайыш чыгайын. Эй, найзасы кутайларга карачы, найзамды мыктап сунайын. Эр Коңурга зор Манас, бир чиң өзүм чыгайын. Айза кармап, топ бузуп, керек болсо кан Манас, кыргыз үчүн окучуп, өзүң билесиң сен, Манас. Каалаганым, ыйманым, каканда калган жыйганым, кара динден ак болгом, келмеге тилим так болгон, капырдан качып жат болгом. Астындагы сары ала бир күнү туулган, керек болсо зор Манас, ушул аттың карачы. Эй, Кытайдан бери куулган, кечең энекемдин эстесем, тутамга келбейт көздөн жаш. Так ошондо карачы, атакемдин азизган таш коргонун талкалап, кум коргонун куйкалап, Эр Коңурбай карачы, Эсен кандын балдары, каракандай чалдары. Эй, ошондо карачы, Кытайдын каны кырккандык манжуну карачы, Алукендин баласы Коңурбайга моминтип берип койгон күн эле. Так ошондо бир кандык нес караным бөрү көз ага берип койду эле. Орок кырга карачы, шибедей болгон бир журтту ага берип койду эле. Бир кандыгын өзүмө бербей койгон зор Манас, айтканыма Эсен кан келбей койгон зор Манас. Так ошондо карачы, эр мажикти алгамын, аябай жолду салгамын. Адыр атыр жер менен, аркар басчу бел менен, будур будур жер менен, бугу басчу жел менен. Так ошондо карачы, тоодон теке куюлтуп, эй, бууларын суюлтуп. Так ошондо карачы, Көгөттүктүн өкчөсү, Айдаркандын көкчөсү, Сары Арканы жайлаган, саңгар байлаган, катынын кыздай мактаган, таруусун ушунду бирден бирден тактаган. Эр Көкчөгө баргамын, аябай конок ошондо болуп эми алгамын. Ага дагы батпадым, көп эле Көкчөгө көнүп мен жатпадым. Андан кери белгемин, айланайын, зор Манас, өмүрүмдү сага мен. Аныктап бергемин. Эми берчи зор Манас, Коңурбайга чыгайын, сынсам эми сынайын. Андан көрө зор Манас, эми турган найзаны эми Коңурбай гана көздөй сунайын деп, ошентип турганда так узундуу карачы: «Эй, кабыландай зор Манас, айланайын, Алмамбет, бул эмне калган?» — деп, так узундуу карачы: «Сен чыксаң каканга, айтышпайбы кытайлар?» Так узундуу карачы: «Биздинден качып келген баатырын салып берди дебейби?» Так ошондо карачы: «Белге таңып, ошондо таңып берди дебейби? Аданы кокуй, Алмамбет, сендей болгон чорону чанып берди дебейби?» Өзүнөн өзү зор Манас, эй, өзүнө калган карачы, Алмамбеттей баатырды салып берди дебейби? Так ошондо карачы: «Абыландың, зор Манас, журт атасың эр Манас, акылынан моминтип таанып бердин демейби? 40 чоронун бирөөсүң Алмамбеттей шериңди эми салып эле берди дебейби?» Ой деп, ошентип карачы, кече билбей калган турбайбы, аттар кетсе чабууга. Эй, Коңурбайдын алгара ошол зор ат ичинде кирбей калган турбайбы. Муну ошол зор Манас көзүнө моминтип илбей калган турбайбы. Астындагы ак кула, так ошондо карасаң, кулагында шамы бар, куюнан бүткөн жаны бар ак куладай тулпарды кече кошуп ийген чабышка, атаны кокуй, карачы, байге мыктап алышка. Мына ошондо карачы, зор Манасың алмаңа кайрылып турган жери бур, кабырга сөөгүнөн кайрылып турган жери бур. Айланайын, Алмамбет, сарала берчи, минейин, сайышка мыктап кирейин, Коңурбайга чыгайын, айкырып кирип буш жерде найза мыктап сунайын. Айланайын, Алмамбет, сараланы аяба, мында турган балаңа деп, ошентип зор Манас, эй, так ошондо карасаң, көргөн алып кош ойной болгон балбандан эми кирди баталып, сараланы бастырып жанына зор Манас карт күрөңдөй тулпарды кошоң алды шаштырып. Так ошондо карачы, эки чыкты сайышка, чындап эми карачы, Чыңгызы коюнду көрсөтүп, ошондо көңкү журтканы алышка. Так ошондо карачы, Жарабеки эренин ар элдердин намыска аданы кокуй чыкканда, эми мынтип турганда көңүлүн зор Манас көңкү журтка бурганда: «Айланайын, Коңурбай, кезегиң эми сенин», — деп, атайын келдиң көргөнгө, эми гана мыктап келдиң деп. Так ошондо карачы, астындагы алгара, мына ошондо карачы, айбандан башка мал экен. Арыш алсаң алгара, бул дүнүйө тар экен. Эй, Коңурбайдын караты, каратыным бар болчу, капталында канаты, каратына карачы, закым эмес, чаң жетпейт. Канаттуу эгер куш болсо, мындан бөлөк жан жетпейт. Аданы кокуй, карачы, алгараны миниптир, Коңурбай сайышка аянбастан кириптир, айкырып кирип топ бузуп. Так ошондо карачы, эй, Коңурбай ошо карасаң, колунан найза алып, аданы көкү карачы, кабыландай Манаска эми турду найзаны гана мыктап сунушуп. Капталдан сайды Коңурбай кайкайбай койдуган Манас, капшыттан сайды зор Манас, эми кайкайбай гана койду Коңурбай. Мына мынтип найзанын үнүн тындырды. Ошол сайыш ичинде Кабылан менен Коңурбай эми 60 гана найза сындырды. Акыркы калган найзаны кармап алып Кабылан, кара күчкө найзаны так ошондо Кабылан караладай тулпарга минип алып, ошондо Коңурбайдын алсызын билип алып, ошондо так ошондо карачы сараланы токунуп, Коңурбай турду карачы бут кудайга чокунуп. Атаңдын көрү зор Манас, так ошондо карасаң сараланын үстүнөн, так ошондо карасаң ала тоотой көрүнүп, сөлөкөттү сөлөтү зор Манастан төгүлүп, атаңдын көрү карачы мына ошондо зор Манас. Көктөн түшө калгандай көркүңүштүң ар кандай, жер көтөргөн балбандай, жер жайнаган кол келсе жетигиң Манас Кабылан ошондо жеке бир гана сайып алган. Баргын десе тайманбай, ажалга тике баргандай, мына ошондо Кабылан көркү күчтүң ар кандай. Эй, алтын менен күмүштүн ширүүсүнөн бүткөндөй, айың менен күнүңдүн бир өзүнөн бүткөндөй, асман менен жериңдин, эй, тирүүсүнөн бүткөндөй, так ошондо Кабылан, эй, чыгыш менен батыштын чырагынан бүткөндөй, түндүк менен түштүктүн түнөгүнөн бүткөндөй, айкөл Манас Кабылан так ошондо карачы каканчынды мээжинди кан кустуруп окшоткон, барбай жатып коркуткан аданы кокуй мээжинди, так ошондо Кабылан, эй, барбай эле толкуткан аданы кокуй Кабылан оң колунан найза алып, так ошондо карачы Коңурбайдай балбандын өлөр жери тушу деп, өпкөнүн четин ушу деп, эми гана кирди найзанын. Так ошондо Коңурбай эрден көчүк кылт этип, атаны кокуй Коңурбай аттан түштү жылт этип. Аттан түшүп калганда так ошондо карачы Коңурбай эми жыгылып калганда, атаны кокуй зор Манас эми жетип калганы, Коңурбайдын алгара жебеден мурун жеткени, жеткен жерден алгала ошондо чылбырын гана колго илип кеткениң. Так ошондо зор Манас жанаң айтып өткөндөй, Коңурбайдын караты капталында бар болчу, каратын канаты, эй, Коңурбайдын алгара аябаган малгара, айбандан башка жан эле мунун ушундай болгон карачы күлүктүгү бар эле. Атаңдын көрү алгара айбандан башка жан эле, арыш алса алгара бул дүнүйө тар эле. Мына мынтип турганда көңүлүн Айкөл кабылан алгараак бурганда, так узунду карачы, эй, Алукендин Коңурбай арба курган чоң эми келди, көрдүңбү, катын болуп жүгүнүп, эй, тизеси жерге бүгүлүп: «Айланайын, кабылан, атты берчи, минейин, эй, аябай жолго кирейин. Алгарадай малымдан башка менин малым жок. Айланайын, кабылан, алгараны берүүгө мындай да жаным жок. Алмандай болгон башына 60 сана бир келип, томуктай болгон башына ошондо 95 сана бир келип, адамдын көрү Коңурбай ыйлап турду, көрдүңбү, кабыландай Манаска. Так ошондо карачы, эй, алмадай жаның Коңурбай кыйнап турду, көрдүңбү, иштен турса күлүп, иштен турса күйүнүп, так ошондо сыртынан зор ошо Манасты сыйлап турду, көрдүңбү, берчи, берчи, берчи деп. Айланайын, кабылан, алгарадай атымды». Дагы ошондо Коңурбай, эй, боздоп турду, көрдүңбү, жан дүйнөсүн ушинтип алдырып ийген атын, эй. Так ошондо Коңурбай эми боздоп эле турду, көрдүңбү, так ушунду, кабылан, мунусунду баягы Айкөлдүгүн карачы, атаңдын көрү, кабылан. Так ушунду карасаң, эй, айланайын, Коңурбай, бирөөнүн аты ат болбойт, бирөөнүн тону тон болбойт. Мунаң алчың атың деп, айланайын, карачы, чылбырдын эми ыргытып, эй, ошондо гана ийди ыргыт, чылбырын гана ийди ыргытып. Так ушунду карачы, эй, айдай бет нур чалган, алтындан кемер курчанган, күндөй бет нур чалган, күмүштөн кемер курчанган, чекири жок кой көздүү, сепкили жок нур жүздүү. Так ошондо карачы, азиз кандын Алмамбет эми келип калганы, анын болуп арманы. Айланайын, кабылан, так ошондо колго түшкөн коёнду кое берсе болобу? Алгараны Коңурга эми бере берсе оңобу? Айланайын, кан Манас, бул эмне кылдың деп, айланайын, кан Манас, эми мынтип тындың деп, Коңурбайдын алгара мага берсең зор Манас, кылбайт белем кызыкты. Так ушундагы тайга салбайт белем бузукту, эй, каспаң тоонун бетинде, каңкус тоонун четинде куулжадай сыйкыр бар, анын бия жагында кутул күндөй сыйкырлар, алар дагы ошондо. Айланайын, кабылан, алгарама бербейсиң. Айланайын, зор Манас, эмиң акылгаң эле мынтип келбейсиң деп, ушинтип кайгырып атаны кокуй Алмамбет. Так ушунду карачы, алгарадан айрылып, жан дүйнөсү козголуп, тополоңу тоз болуп, так ошондо Алмамбет карагаттай көзүнөн камчы бою жаш кетип, бөдөнөдөй көзүнөн ошондо бөлөк бөлөк жаш кетип, карагаттай көзүнөн камчы бою жаш кетип, ителгидей көзүнөн. 25 унду жаш кетип, атаңдын көрү дүнүйө. Алмамбет болуп арманы ал жерден Алмакең эмиң Алгарага жетпей калганың. Так ушунду карачы, атаңдын көрү дүйнө деп, так ушунду кара, так ушунду карачы. Бок мурун кеп айтат, кеп айтканда деп айтат, айланайын ал. Бок мурун кеп айтат, кеп айтканда деп айтат, айланайын, айланайын балдар деп, мында турган чалдар деп. Так ушунду караты, төө чечмей деген бул оюн, ушуну мыктап кылалы. Көкөтөйдүн ашында алга бир аз ылалы. Айланайын, ким күн батыштан, ким чыгат, күн чыгыштан ким чыгат деп, ошентип карачы. Түнү муктан ким чыгат деп, ошондо карачы. Көкөтөйдүн баласы өлгөндө көргөн карачы. Бок мурун кебин айтканда тыңдап журттун баарысы. Так ошондо карачы, баары таң калышты. Күн чыгыштан ошондо ороңго чыгып алганы, байгени мыктап алганы. Байгесине карачы, 9000 бээ алып, атаны кокуй бок мурун, атаны кокуй ороңгу. Так ошондо бай болуп, эми көңүлү гана турду жай болуп. Андан кийин карачы, эй, кезекти эми берип кезекти. Так ошондой карайлы, карачы, баштап берсек ушундай кызыктуу оюн эңишти деп, ошентип карачы. Эреңишке балбандар мына мынтип карачы, Көкөтөйдүн ашында майгеге мыкташып, эми канып калгандар. Так ошондо карачы, эй, күн батыштан чындончук, күн чыгыштан дыңшөгөр, дуңшугөр, ошолор чыгып калышты. Аябай кызык салышты, билектен алышты. Атаны кокуй карачы, мына ошондо балдарың билектерин жарышты. Так ошондо карачы, күн батыштан жанагы дуңшагөр деген балбаны эми мөөрөйдү гана жыгып алган. Аны мындай таштайлы, баягы турган жанагы түктүү таман Түкүбай жана ошондо карачы, эй, кызды көрсө сураган, кызыл курун чубаган, катын көрсө сураган, кара курун чубаган. Так ошондо карачы, эр агыштай балбанды ошолордун күрөштөн эмиң айтып баштайлы. Так ошондо карачы, күрөш болуп калганы. Күн чыгыштан ошондо Түкүбай чыгып алганы. Түкүбайга карачы, теңдешер балбан жок, кыргыздарда мындайлар эми минтип калган жок деп, ошентип кайгырып, эй, кабырга сөөгү сөгүлүп, кыргыздардын ошондо намысы карачы эми кетип калганда, атаңдын көрү карачы зор Манас турдуң карманда. Так ошентип турганда, эй, мусулмандын урдусу, кара сурдун сулуусу, кудайдын сүйгөн пендеси, узунда бар келмеси, Темирхандын эркеси, сүйлөсүндөй элирген, сөз айтарга эринген, кер маралдай керилген, кеп айтарга эринген, көзүнөн нуру төгүлгөн, атаңдын көрү карачы алма мейиз жуткан аш алкымынан көрүнгөн, мажирим талдай чачтары коюбуз кантип карачы. Эй, каныкейди карасаң, 6 ай айтып бүт алгыс, акындардын дастону. Ошондо Каныкей турдуң кеп айтып, эмиң акырын гана сүйлөп бек айтып. Айланайын, баатырлар, айланайын, эриндер, бектер жана кемеңгер, зор Манас баштаган зордугу ушу кемеңгер. Айланайын, баатырлар, нугуп эмиң алгыла, кечээ күнү мен ошо Желпинич тоонун баткалда мындай кызык көргөнмүн. Айланайын, баатырлар, эмиң угуп, айланайын, баатырлар, атыңдын оозун бура тур, айтканымды уга тур. Кечээ кызыкты мыктап көргөнмүн. Агаяр деген бир балбан, ушунун күчү бар балбан. Айланайын, балбандар, ушуң Агаярды тапкыла, мунуң эмтип карачы, Түкүбайдай балбанга чыгарып эми салгыла, атаңдын кокуяй, ошоң Агаярды табып эмиң алгыла деп, ошентип карачы. Кайда, кайда, кайда деп, Акаярдай балбандар, кайда, кайда, кайда деп, так ошондо карачы, издеп эми калганда Агаярдай балбанды, кичүү болсо жашы да, сиздеп эми калганда, издешип караса, так ошондо карачы, каркыранын четинде, төмөнкү берки бетинде, эй, кызды көрсө сураган, кызыл мурун чубаган, катын көрсө сураган, кара курун чубаган, кыз жандуу Агаяр кыздар менен ошондо ойлоп жаткан турбайбы. Эй, каркыранын суусун бойлоп жаткан турбайбы. Бул өзүнчө Агаяр Көкөтөйдүн ашында тойлоп жаткан турбайбы. Кыздар күндүзү кымыз, түн колу, түнү кыз болуп, ошол кезде Агаяр эмиң ойноп эле жаткан турбайбы. Так ошондо карачы, Агаяр деген бир балбан эми чыга калганы, бою болуп карыштай, бүткөн бою тарамыш, бир ою болгон бир карыш. Так ошондо карачы, эй, Агаярдай балганы эми чыгып калганы, чыгар эзе Манаска мындай кепти ким айтат? Атаны кокуй шум айтат. Дал ошондо Агаяр: «Айланайын, абаке, эй, кармай калса буларың, кытыгым келип кетет», — деп. Айланайын, карачы, күлө берем, жөнү жок. Айланайын, Манас, ошол кезде сен, Манас, кармай калып булдурсун, урса кулак тундурсун, май куйрукка чапкының атаңдын көрү. Агаяр эми муну мынтип чапкының деп, ошентип айтканда, так ошондо карачы, каркыранын баткалда Агаяр чыгып алганы, кытайлардан карачы, түктүү таман Түкүбай оңдалысы кең экен. Так ошондо карачы, кылымды бузар шер экен. Кыргыздардан Агаяр солдалысы кең экен, солонду бузар шер экен. Каканчынын бежинге 40 күнчүлүк согушка чыдап берчү шер экен. Так ошондо карачы, күңүрөнүп, күлөнүп, Агаяр менен Түкүбай эми турду күрөшүп. Атаны кокуй карачы, так ошондо карасаң, Агаяр карачы, 3 күн эми болгондо, үчтү мыктап толгондо, так ошондо карачы, күлкүсү келиптир. Эми мынтип гана туруп желиптир. Так ошондо зор Манас кечпей сууну толкуткан, барбай жоону коркуткан, жайдак тулпар коштогон, жалдуу арстан окшогон, айбатына буулуп акпай кайра токтогон. Дал ошондо зар Манас эми туруп күлөнүп, оң колунда булдурсун, кармай калып имерип. Так ошондо Агаяр эми май куйрукка жиберип, Агаяр турду күлөнүп, күңүрөнүп, сүйлөнүп. Так узунду караты, Түкүбайдай балбаны, билектен эмиң алганы, мөрөй болдум мендик деп, так ушундуң аңаяр, Түкүбайдай балбанды эми жыгып элең алганың. 9000 бебай алып, төдөн эми лөк алып, койдон эми көп алып, так ушундуң агаяр, сүйүнүп турду, көрдүңбү? Жыктым эми, жыктым эми, Түкүбай деп ушундуң агаяр. Эй, күйүнүп эми турду эми, айланайын, зор Манас байкеңдин албаймын, капага сени салбаймын. Андан көрө карачы, каркыранын четинде, төмөнкү берки бетинде кыздар менен ошондо ойноп эми жатканмын. Кара сууну карачы, бойлоп эми жатканмын, делеп эми моминтип козгоп эми жатканмын. Так ошондо карачы, балбандарың бузду эле, айланайын, Манас, кайраң ошо жериңе эми мени жеткир деп атаңдын. Так ошондо Манас мыйыгынан жылмайып эми турду, карачы, сөлөкөтү сүйлөттү, зор Манастай калдай алөкөтү сүйлөттү, ала тоодой калдайып. Так ошондо Манас агаярдай балбанга ыраазы болуп калганда, айланайын балдарым, ушул турган агаяр, кайраң эми жеткиз деп, так ошондой карачы, кыздарына жеткиз деп, күнү кымыз, түнү кыз болуп жата берсин деп, купулуна кыздардын толуп жата берсин деп, атаңдын көрү түнү кымыз ичип, түнү кыз ошондо болуп эле жата берсин деп. Так ошондо карачы, муну мындай таштайы, баягы кеткен чабууга атка барын баштайлы. Атаңдын көрү карачы, эй, кармай калып имерип, кара дүрбү ошондо кабылан зор Манас көзгө салып жиберип, көзгө салып караса, эй, каркыранын боюнда, берки четкиң оюнда, так ошондо карачы, ач буудан келет карачы. Так ошондо карачы, анысы багында ак куланды зор Манас көрбөй эми калганы, дүрбүгө Манас көнбөй эми калганы. Атаңдын көрү карачы, ак куланы буудандан ал Манаска ошондо бөлбөй эми калганы. Так ошондо кабылан, эй, астындагы айман боз, так ошондо карачы, чатка аякка чапкылап, камчы менен ошондо улам улам капкылап эни жетип барды эле. Ач буудандай тулпарды керилип туруп, кабылан кереги капталдан эми ошондо кабырга гана тебип салды элең. Астындагы ак кара, ал кара, үстүндөгү балдары, эй, көкүлүн көккө ыргытып, чаң обого ошондо тополоңун тозгулуп, так өйдөгө зыргытып, көңдөй болгон таштарын көрүнгөн жерге ыргытып. Так ошондо карачы, ак кула келет карачы, өргө чыга бергенде, ак кулаң ашып моюнча, ылдый түшө бергенде, ач буудан ашып моюнча, так ошондо карачы, үзөңгүлөр кагышып, так ошондо карачы, үстүндөгү балдары чатка аякка мыктаптыр. Так ошондо карачы, камчыларын чабышып эми келет, көрдүңбү? Амарагаң аз калганда атаңдын көрү ак кулаң эми моюн озуптур. Так ошондо кабыла маарага жеткен ак кула эми мыктап гана тозуптур.